بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال المحدث الإمام الشيخ التبريزي رحمه الله تعالى وأدام الله نفعه في الدارين آمين قال في كتابه المسمى مشكات المصابيح إلى أن قال وعن ميمونة قالت مر على النبي صلى الله عليه وسلم رجال من قريش يجرون شاة لهم مثل الخمار فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم لو أخذتم إهابها قالوا إنها ميتة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يطهرها الماء والقرض رواه أحمد وأبو داود Hazreti Maymuna Enekeviz radıyallahu teala anha aytat gündördün bir gününde Kureyş ulusundan bolgan bir qança kişiler ölüp kalgan koydun Ölüp kalgan koydu, eşekte kılıp süyürüp ketip jatkanın gördü deydi. Mesele ölüp kalgan. Koy aram ölgün, uşul aram ölgün koy da parıp musurga taştaş üçün süyürüp ketip atışkan. Butundan karma alıp eşekte degeni urmat kılvastan, mani bir vestendir. Teriz yırtılıp kalacı, başka olup da vesten, şiraganın karma uşun da süyürüp boydan aparıp musurga taştaganıp ketip atıp. Eğer eşek ölüp kalsa, eşekte kantip süyürüp durgan bolsa. Ошол эшекти сүйрөгөндөй кылып арам өлүп калган койду сүйрөп кетип аткан Курайш улусунан болгон бир канча адамдарды пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям көрүп аларга айтты Лау ахастум ихабаха терисин алып алганыңарда эле деди. Ошол арам өлгөн койдун терисин алып алганыңарда эле деди. Дегенде алар айтышты калу иннаха майтатун. Бул арам өлгөн мал деди. Aram ölgün koy, aram ölüp kalgan koy. Fakale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şunda peygamberimiz Allah'a aittı. Yutahhiruhal ma'u vel karazu. Buna o şöyle ölüp kalgan koydun cemaldın terisin tazalayt su cana karaz. Karaz degen o şöyle Araplarda atayın bir çöptörden, cıgaçlardan cesalgan, belgülü bir cıgaçlardan cesalgan canağday terini açtığı iyiliği gerek bulgun nerse. Bizim kırgızlarda külçılangan ayran menen, joşuğa joşuğa bir nerse menen terige şıvap, terini canağday koydun cağı menen cişip, o şeyin tip iyilev alsak, Araplarda karaz deyip şunday olgun. Canağın sasık zaran joşuğa bir bolot, o şeyin kavuğunu alıp suğa çılap koysa, o şeyin bir zat payda olgun, karaz deyip koyuyor. Demek kaysıl bir nerse terini aştasa, o şeyin iyilene turgan bolsa, o şeyin nerse canandan giyinki su, o şeyin nerseni taza kılıp koyuyor deyip. İmam Ahmad, İmam Abu Dawud rivayet kılgan. Degile emine nerse, medisinal yetişkendikler, canağında kimyal preparatlar, kan dayağına nerse olbosun, oşol terinin betindeki canağı cavuşkan kandı, maydı getirip, etti bölüklerin barın getirip, terinin özünü kaltırıp, işte tüge caraktı kılıp koyu oturgan bolso, muna oşonu açtı oca olbosun, iyile öde vaytavuz. İyile gendin bardığı duruz oşonduktan, bizge kafırlardan kelvatkan, musulman emeslerden kelvatkan, canağında terilerden bardığı iyile engen bolso, oşonun bardığın biz taza deyip bileviz, çocukonun terisinden başkasın. Donuzun terisinden başkasın. وعن سلمة ابن المخبق قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء في غزوة تبوك على أهل بيت فإذا قربة معلقة فسأل الماء فقالوا له يا رسول الله إنها ميتة فقال دباغها طهورها رواه أحمد وأبو داود
кийинки хадисибиз Азирети Салама ибн Аль-Мухаббаб деген сахаби айтат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Табук согушунда бир үйгө келди. Табук согушу болгон жерде ошол убакыттагы адамдар мусулман эмес эле. Табук согушу болгон жерде. Үйгө келип караса ошолордо илинип турган кол чанашты көрдү. Чанаштардын түрлөрүн билесиңер. Кол чанаш дейт, бул эмнеден жасалат? Эчкинин терисинен жасалганды, текенин тери жасалганды кол чанаш деп айтабыз. Тулуп дегенчи? А? Торпоктукунан жасалат көбүнесе, же койдукунан жасалат. Тулуп дегенде ал чанаш болушу мүмкүн эмес, кеде ийленбестен туруп тил ичине саман тыгып койсо тулуп болуп калат. Жанагыдай уйдун торпо ойлуп калган болсо, уй жанагыдай орсок сагын көнбөй. Орсок сайт деген эмне? Торпогун эмдирбестен, ийбестен сагаганды орсок сайт. Кыргызда сөз бар, оо жок орсок уй сайт деген. Ошо сүт дагы экенин болсун деп орсок оо жоктон түшүнтүпчү. Ошол уй орсок садырбай уй ченеп атканда, ошондо торпо ойлуп калган торпогун сыйрып алып туруп, терисинде саман тыгып, ошону алып келсе териде торпокун жыртыгы келип, уй мээнип, мээнип деген эмне? Мээнип дегени. Ийип, ээрип дегени. Ээрип туруп сүтүн берет. Аны тулуп деп коет. Биенин терисинен жасалган чанаштычы. Сава, а? Сава деп айтылат, сава деп айтылат. Бул кырба кол чанач. Кол чанаштын илинип турганын көрдү. Фаса алал маа, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам сууңардан бересиңерби деди. Эмилин тур суу бар деп ойлоду. Суудан бересиңерби деди. Араб дүйнөсүндө суу өтө тартыш болот. Сууну көрүп туруп сурап алсаң, көбүнчө жок болуп деле калыш ыктымалы бар. Биз үчүн сууну сурай бересиң го. Сууну сураган, кымызды сураган, неде кызды сураганга бар, кымызды ичкенге бар деп туруп сурай бересиң, а? Аларда суу деле маселеси проблема. Чанашты көрдү, илинип турган, ичинде суу бар деп ойлоп туруп, ошол чанашыңарда суудан бергиле деди. Кол чанач. Факалу лаху я расулаллах иннаха майтатун. О Аллахтын элчиси, бул марам өлгөн малдын териси деди. Бир мал узарам өлүп калып, коюбуз, козубуз, эчкибиз, улагыбыз ошонун терисинен жасалган чанач эле деди. Дегенде пайгамбарыбыз мынтип жооп берди: "Дибауха туху тахуруха". Анын ийленүүсү анын тазалангандыгы деп айтты. Анын ийленүүсү анын тазалангандыгы. Пайгамбарыбыз каяктан билди анын тазаланган, ийленгендигин? Себеп дегенде ийлебестен туруп чанаш тикпейт. Ийлебестен туруп чанаш жасабайт эле. Анты иштетпейт эле. Эгерде ийлебесе иштеткен бул чанаш кандай болуп калат? Чылгый болуп калат. Чылгый деген эмне? Чылгый дегени бир жанагы тери сууга чылып, жийгенден чылгый болуп да, кайра катканда катып калат дагы, кармасаң кырс деп сынып кала турган болот. Ийлебестен кылган тери чылгый болуп калат. Демек ошол чылгый эмес, ийленген, ашатылынган тери экендиги пайгамбарыбыз билип, теринин ашатылуусу ал ийленгени, мына ошонун тазалыгы деп жооп берди. Меккеде барсам ошо жылына аз 3 жылдан бери бара элекмин, насип кылган жок 2 жылдан бери. Акыркы жолу барганымда ошо мен жашаган үйгө барып зыярат этем. Мен ошол жерде убакытта жашагам. Чус деген шаар бар Өзбекстанда, ошол жерден барып калган бир адам үй салып калтырган экен да, ошол үйдө жашаганбыз. Меккедеги прокуратуранын бет маңдайында. Анан ошол жерге кирип, анан шам намаз окуп калсак, бир мага окшогон ушундай менде мага окшогон, менден чоңураак, бирок мага окшош көйнөк кийген бирөө тизесине тери байлап алган экен, терини алып чекеге коюп намаз окуду. Анан намаз бүткөндөн кийин кайра терин алып бутуна тагып алды, резинкадан мындай тага турган кылып алыпты. Мен айттым, эмнеге намаз окуганда алып койдум десем, бул тери нажаспы, нажас эмеспи мен билбейм деп айтты. Анан мен айттым, пайгамбар айткан го, ошол терин ашталгандыгы, бул тазалангандыгы деп. Тагы эле төрө бербейсиң бутуңа, себеби аякта кондиционер көбүштетилет дагы, машинеде жүргөндө кондиционер, адамдардын тизелери, буттары, ревматизмин ооругандар абдан эле көп болот. Аяктан баня деген жок, мончо деген биздикинде бар. Ал орустарда көп болот. Анан тизеси ооруй берет бардыгыныкы. Анан ошентип айтсам, ой кудай, беш маал чечип, беш маал кайра кийип жүрө берипмин дейт. Өзү ал чоң адам, мухандис, врач болуп иштеген. Анан дейт, сааттарды дагы ушундай кандай кымбат саат көрсөм дагы, жанагы сабыр кожуный болсо албай жүрдүм элем дейт. Дайыма темир саат алып жүргөм, жанагы нажас болуп калса намазым өтпөй калабы деп жүрдүм элем дейт. А сааттардын баары сөзсүз түрдө ийлеп, ашатып, эң жогорку деңгээлде андан кийин гана эмне саат кылат. Сааттардын тери менен жасалгандары боло берет, бирок алтын саат болсо эркектерге арам болот. Алтын саат, бирок бриллиант коюлган, башка коюлган болуп туруп алтын эмес болсо жарай берет. Ал эми күмүштөн болгон сааттар эркектерге адал. Бирок ал деле адал эмес деп айтат көпчүлүк аалымдар, себеп дегенде эркектерге эң эле көп нерсеси шакек гана.
Эми күмүштөн болгон саат, алтындан болгон сааттардын бардыгы эркектерге тагынгандыгы арам деп эсептелинет. الفصل الثالث عن امرأة من بني عبد الأشهلي قالت قلت يا رسول الله إن لنا طريقا إلى المسجد ممتنة فكيف نفعل إذا مطرنا فقال أليس بعدها طريق هي أطيب منها قلت بلى قال فهذه بهذه رواه أبو داود Абдул Ашхал деген уруудан болгон бир аял. Кыргызда уруу жана урук деген сөз бар. Улут, улуттан кийин уруу, уруудан кийин урук деп айтылат. Бир канча бир уруунун ичинде бир канча урук болот. Түшүнүктүүбү туугандар? Бул ошол жанагы урук дегени, уруунун ичиндеги уруктары. Түшүнүктүүбү? Мисалы үчүн Курайш деп айтсак, бул уруу болсо, Бану Фулан деп айтса, мисалы үчүн Бану Аббас десе, булар урук болуп эсептелинет. Уруунун ичиндеги бир канча уруктар. Уруктардан уруулар, уруулардан улуттар түзүлөт. Кээде улут уруулар барып-барып улуттарга айланып кетет. Мисалы үчүн түрк деген улут болгон болсо, барып-барып кыргыз, өзбек деген уруулардын бардыгы өз алдынча улуттук эй болуп калды. Ошол уруктарда чоңоюп отуруп барып урууга айланып кете берет. Жана көчөттөр чоңоюп түшүн бергенде эле сөз. Ошол Абдул Ашхал деген уруктан болгон бир аял айтты дейт. О Аллахтын элчиси я Расулаллах. إن لنا طريقا إلى المسجد ممتنة. Биздин мечитке бара турган жолубуз абдан эле сасык. Мечитке басып бара турган жолубуз сасык дейт. Жыттанат. Жаман нерселер бар жолдо, башка нерселер бар. فكيف نفعل إذا مطرنا؟ Жамгыр жаап калган болсо эмне кылабыз деди. Эми жөн күндөрү кете беребиз кургак. Кургак десе эчтеке эмес. Бирок жаңгыр жаап калса, ал жана суу болуп кийимибизге тийип, биз жерде шубап басып жүрөбүз, эмне кылабыз? Мечитке барганда кийин чечип башка кийин кийишибиз керекпи? Же кийини жууш керекпи? Жол сасык деген ошол жерде заара бар, заң бар жана башка нерсе бар, ошол кийимибизге тийип калат деп сурады. فقال أليس بعدها طريق هي أطيب منها؟ Ошол жаман жолдон кийин андан жакшыраак болгон жол жокпу мечиттин жолунда деди. Эми жаман жол менен басып барасың. Бирок жаман жол менен мечиттин ортосунда түзүгүрөөк жол менен басып барган жериңер жокпу? Же жалаң эле ошол мечитке чейин жаман жол менен басып барасыңарбы? Жок эле дегенде мечиттин короосуна киргенде жакшы жол бардыр деп сурады. Факалат факулту бала ова деди. Фахадихи бихадихи. Муна ушул бушуну менен деп жооп берди пайгамбарыбыз. Ошол жаман жол болсо андан кийинки жакшы жол муну тазалап кетет деп айтты. Имам Абу Дауд ривайат кылды. Мына ушул хадис, хадис аалымдары дайыф хадис, достоверный эмес хадис болгондуктан бул хадиске амал кылынбайт дейт. Хадистин маанисинде келе турган болсок, жаңгыр жайганда жол баткак болуп калып, булганыш жолдун баткактары кийимге тийип калса, кийимде эмне кылыш керек десе, ошол булганыч болуп тийип калган, ным болуп тийип калган кийимди андан кийинки таза жолдун нымы тийип туруп, ошол тазалап кетет деп пайгамбарыбыз айтып берип атат. Демек жолдо баткак болуп, улай болуп, заара тийип калган болсо деле кийинки жолдо таза топурак муну жууп кетет деген маселе келип чыгат. Бирок бул нерсе хадис амал кылганга жарабай турган сахих эмес хадис. Истидлал далил келтиргенге жарабай турган хадис деп мухаддис аалымдар айтышат. Экинчиден бул ижмага каршы келет. Ижма баарыңар билесиңер, эгерде начасат нымдуу болуп, сыгып алма нымдуу болуп туруп жуга турган болсо, аны суу менен гана жууп кетирүүгө болот, аны топурак тазалап кетире албайт деген маселе. Экинчи бир маселе, эгерде жолдо начасаттар болуш ыктымалы бар, башка болуш ыктымалы бар, бирок ошого карабастан жолдогу баткактан сактануу адамдарга кыйын болгондуктан баткак чачырап же жолдогу жанагыдай саздак чачырап машина өтүп кеткенде кийимиңе суу чачырай турган болсо ошонун бардыгын биз таза деп түшүнөбүз. Ошол нерсени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жуубай эле койгула деп бизге уруксат берген. Себеп дегенде адам баласы андан сактануусу мүмкүн эмес. Кир болсо дагы таза деген өкүм менен ошентип басып кете беребиз. وعن عبد الله بن مسعود قال
كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نتوضأ من الموطئ رواه الترمذي. Hazreti Abdullah İbni Mes'ud aytat, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem menen birge namaz okur elek. Jana basıp kelgendigibizge butuğuzdu juvayt elek deyt. Vela netevadda'u minel mavti'i, basıp kelgendigibizge butuğuzdu juvayt elek. Al degen sözü üyünün çıgat. Hazırkıda bizdikinde gepişleri jok. Alemez gepiş koy oturganı jok. Gepiş koy oturgan kaçan çıgat? Gepiş bolgondoyun çıgat tuğgandar. Çin bi? Анан ошол үйдөн жылан айлак чыгат элек, жылар аталып келет элек, келер эмен ошол бойдон эле пайгамбар менен бирге мешит намаз окуй берет элек. Жолдо жаман нерсени басып алдык, чаңды басып алдык, башканы басып алдык, эми бутубуз кир болуп калды, бутту жууп алыш керек деген маселе бизде болбойт эле. Себеп дегенде кокустан бутубуз жаман жакка тийген болсо, андан кийинки жакшы жер бутубуз тазалап коебур эле. Бутубузга эле бир нерсе жууп калбаган болсо, анда ошол бойдон кирип туруп намаз окуй берет элек, дейт Азрети Абдулла Ибни Масуд. Çındığında mına uşunday. Talağa çıkkanda, ekskursiyaya varganda, jey meçitibizde dilemder salınbastan jönüle taş jeri bolsa, janağa da toprak jeri bolsa, sudan sevele şıpırıp koya turgan jeri bolsa, anda but kiyimenen gelip namaz okuyu versek, aga şariat ruhsat beret. Balkim sünnet mına uşunday. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gündördün bir gününde namaz okuyu atıp, bari but kiyince namaz okuyu atkan. Namaz okuyu atkan jerinden de but kiyimin çeçip bulacak acılıp durup okup kaldı. Arkası sahabalardın bardığı but kıyımı çeçip ayağa cılıp, el tırt görgülü. Cemaatın bardığı but kıyımı çeçip ayağa cılıp namaz okup kalıştı. Anam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salam bergenin aytı, o tuğgandar, sizler gemi ne oldu? Bağırın but kıyımı çeçip aldınlar, dedi. Degende aytı, sizi görüp biz daha sizi tuğradık, dedi. Degende Peygamber aytı, menin gep içime nacas çavuşup kalgan ikim tübüne, o şunu tazılarda kalgan ikim, Cebrail, Halilim, dosum gelip bana kavar bergendikten, gep içimdi, cana galoşumu çeçip koydum. Sizlere de kavar verdi o Cebrail, deyip Peygamberimiz suradı. O şunduktan talada cürgöndü, cana agorotta cürgöndü, Cebrail talada cürgöndü, gazı uygatarıp cürgöndü, butunda ötük olsa başka olsa, o şunu mene namaz okuyuversin, butuna cana adı neyse çavuşpas ele. Жана машыгып жүргөн солдаттарыбыз бар, боосо тизеге чейин келе турганда. Же жанагыдай ат чаап жүргөндө жанагыдай жоке ат чапкандарга айтып коебуз. Орусчасы. Жакей. Жакей, жакейлер, чавандестер. Ошолорунда батинкелер узун болот, же жана футбол ойноп аткандар эгерде узун кета кие турган болсо, ошолорунда мас тарткан болсо, бутун чечпестен эле түбү таза болсо, анда же жерге ышкалап, жерге тээп-тээп туруп эле ошо менен намаз окуй берсе боло берет, ага шарият уруксат берет урматтуу бир туугандар. وعن ابن عمر قال كانت الكلاب تقبل وتدبر في المسجد في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يكونوا يرشون شيئا من ذلك رواه البخاري امام بخاري روايه قران حديثه حضرت ابن عمر айтат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын заманында мечитке иттер кирип чыга берер эле дейт мечитке İttir, girip çıka birer ele, oşol nesnege eç kanday suunu çatışpayt ele deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nuvağında meçitler deşik bolvayt ele. Cün ele duvalgılar ele, üstünü kamıştan cevap koyar ele, kurmanın salaklarından namaz okuganda Peygamberimizin mandayı batka katıyıp duraverer ele. Gedi muyuna su akıp durar ele. Ошондай Ибн Аббас, Ибн Умар сахабалардын кээ бир адам балдары келип туруп мечиттерге жатып алышар эле. Азыр кээ бир мечиттерден кубалап чыгып жатпай мечитке болбойт. Мечитке осуруп коёсоңар мечит танып кетет. Астагфурулла, мечитке жатканга эмес. Мечит деген андай, мечит деген мындай, андай эмес. Мечитке жатса дагы болот. Мечитке уктаса дагы болот. Мечит ошол жанагы кембагалдардын, мусулман мусафирлардын гостиницасы. Мечит дарскана. Мечит казыкана. Мечитке мусулмандардын бардыгы чепите турган жери болот. Туура эми өнүгүп кетсек өзүнчө бөлөк бөлмөлөрдү кылып койсок, ага жетпейт албетте. Бирок мечитке жатканга болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам күндөрдү бирин мечитке кирсе, Азрети Али уктап аткан экен, Али тур деди. Али уктаганда турганда жана жер топурак, мында килем жок. Бетине топурак түшүп калган экен, пайгамбар топурагын туп, кум я аба турап дейт. О топурактын атасы тур деп ойготту деркелетти. Топурак кагып. А бул жерде мынакей ким Абдул ким айттык биз Ибн Умар, Абдулла Ибн Умар. Бул сахабалардын жаш балдары мечитте уктайт элек дейт.
Уктап көздү ачып караса иттерге да кирет эле да кайратчы. Иттин адатын билесиңер. Дубал көрсө эле бутун көтөрө алган ишин бүтүн кайра чыгып кетет. Айткыч ошону келип атат. Мечитке иттер кирет эле дагы кирип кайра чыгып кете берер эле. Ошол ит кирип чыгып кеткенден ордунда суудан алып туруп сепкен эч ким жок дейт. Эмнеге десе күн тиет эле, күн кургатып башка кылып жанагы нерсе кургап, күндүн кургоосу менен жанагы топурак намазга жарай турган болуп кала берер эле деген сөз. Бул ошол эгерде кайсыл бир жерге нажас тийген болсо, ошого күн тийип, кургап жана изин кетирип жиберген болсо, анда ошол нерсе топурак таза болуп калат деген сөз болуп турматты бир туугандар. Эми ушундай экенде эшикти ачып туруп, иттер кирсе кой деп киргизе бере турган заман эмес. Эгер эшиги жабыла турган болсо, азанчысы каролчусу боло турган болсо, анда бардыгын тосуп койгону жакшы. Ал эмес жанагы кепиштер менен батинке менен мечитке кирип кетпеш керек. Азыр батинке менен мечитке кирип кетсең макрух дегенди Ибн Абидин айтып чыккан биздин мухаккик аалымдарыбыздын Хатиматул Мухаккикиндердин бири айтат. Себеп дегенде азыр мечиттерге килем салып, мечиттерибиз мындай бир чаңдарды тазалай турган деңгээлде болуп калды. Ошондуктан азыр бут кийим менен кирген макрух деп айтабыз дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам андан кийинки Хазрет Умар Усмандардын бардыгы эч кандай телехронит эле башкасы жок эле жүргөн. Бирок Ибн Абид айтат, кийинки халифалардан кийинки доордо адамдардын пейили бузулгандыктан ошол халифалар, падышалар жанына каролчу алып жүрсө болот деген фатваны да мына ошол аалымыбыз айткан. Бул хадис Имам Бухари ривайат кылат. Анил бараи кала кала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам ла баса би бауле ма юкалу лахмуху ва фи ривайати Жабир кала ма укила лахмуху фала баса би баулихи. Рауах ва Ахмаду ва Дарукутнию. Азирети Бара айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты, эти желген жаныгардын сийдиги заарасы эч нерсе эмес деди. Таза дегени. Эти желген жаныгар кой, эчки, уйлардын заарасы таза дейт. Алеми Жабирдин риваятында маукиле лахмуху эти келген жаныбардын фала баса би баулихи анын заарасында эч кандай маселе жок, алардын заарасы таза дейт. Равагу Ахмад ва Дарукутни, Имам Ахмад, Имам Дарукутни риваят кылат. Азирети Абу Юсуф айтат, мына ушул хадистердин бардыгы бул дарылыкка дейт. Эгерде дарылыкка эти келген жаныбарлардын заарасы керек болуп калса, аны иштеткенге болот дейт. Себеп дегенде далил катары ураниликтер. Ураниликтер келип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга ушундай биз ооруп атабыз дегенде пайгамбарыбыз аларга төөнүн сүтүнө төөнүн заарасын кошуп ичкенди буйруган. Анан ошол пайгамбарга келген төөлөрдү кайтарып отурган адамга жөнөтүшкөн. Барып ошолго айтсаңар силерге төөнүн сүтүнө заарасын кошуп берет деген. Булар барып төөчүдөн төөнүн сүтүнө заарасын кошуп ичип, ошондон жакшы болуп, анан төөчүнүн өзүн өлтүрүп, анан качып кетишкен. Эми качып кеткени башка маселе, сыйрада келет иншаалла. Маселе эгерде шифа керек болсо, зарылчылык болуп калса, анда эти келген жаныбарлардын заарасын иштеткенге болот. Жанагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын харамдан шифа жок деген хадисин көптөр айтышат да, анан туберкулез болуп ооруп калганга, иттин этин жеген же каш кулактын этин жегенге болобу десе биз болот деп жооп берсек, астагфирулла, астагфирулла деп истигфарды кыраатын келиштирип айтып, пайгамбарыбыз айтканго харамдан шифа болбойт деп. Ооба, харамдан шифа болбойт дегенди пайгамбарыбыз айткан, ошондой эле заарасына сүтүн кошуп ичкен дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Демек зарылчылык болгон учурда анда ошол арам нерседен шифа табыла турган доктурлар испат кылып бекемдеп айта турган болсо анда дарыланабыз. Анан бисмилла дегенден арам нерседен качырбайбыз. Адал нерсени издейбиз, ошонун дарысы барбы жокпу деп карайбыз. Адал нерсе эч кандай натыйжа бербей турган болсо, же дарысы асмандын башында болсо, же бизде жок болсо, анда арам нерсеге кайрылганга мажбур болобуз. Эгерде ошону тажрыйбалуу дарыгерлер айтса, аны аткарганга шариятыбыз уруксат берет, урматтуу бир туугандар. Анан кечээки саатта түрмө жөнүндө бир нерсе айттым. Мечиттерде түрмөдө турган бир туугандарыбызды мечиттерге киргизбей же киргендерди мындай төмөнүрөөк экинчи сорттогу эсептеп аткан убакытта жанагы кулак кесип качып кеткен аты ким эле? Батукаев. Азыр жогорку кеңештин баарын эме кылып канча министрлердин башын өзүнө алып кетип аткан ошо Батукаев себеп болду десек, андан дагы ишенчтүүрөөк маалыматтардан угуп бердик.
ошол Батукаевкадагы башка бир кыргыздын ошол камчыга сап боло турган жигиттери буйрук берип, анан ошентип ошого уруксат берилген деп дагы Кудайга бир сүйүнүп калдык. Айтор ким болсо дагы ошол мечиттерге кирип, ошол мечиттерге кирген адамды айыптабай турган болуп, ошол мечиттердин өзүндө даават укканга себеп болгон жигиттерге Кудай Таалам күч кубат берсин. Азыркы эми ушундай болуп калды. Илгерки заманда андай адамдарды батыр деп айтат элек, азыр эми аларды жаманаттар айта турган болуп калдык. Бирок кандай болсо дагы бийликте болобу, бийликте эмес болобу, түрмөдө болобу, башка жерде болобу, элдин жердин камын ойлоп атса, адамдардын алсызына жардам берип, ошол алсыздардын укуктарын тартып алса, алдуулар ошолордун укуктарын алып берип аткан болсо, адилеттүүлүктү колунан келишинче орнотуп аткан болсо, аларды биз баатыр деп айта беребиз. Бабул масхи алал хуффайни, эки маасыга мас тартуунун бабы дейт. Эми кийинки биздин хадистерибиз маасыга мас тартуу жөнүндө боло турматтуу бир туугандар. Андан мурда айта турган маселе, июнду насип кылса, экинчи онкүндүгүнөн баштап орозо июлдун башталат иншаалла, 8-9 деп турабыз. Мен ушундай ойлоп атам, орозо учурунда биз сабак өткөндүгүбүз адепсиздик болот, Куранга урмат көрсөтпөгөндүк болот. Себеп дегенде аалымдардын бардыгы орозо учурунда хадис китептеринин, фыкх китептеринин бардыгын текчеге жыйып, бардыгы Куранга бет алышкан. Бул айда Курандан башка китеп окулунбаш керек. Фыкх, хадис, сарф, наху дегендин бардыгын жыйнаштырып текчелерге коюп, книжный полкага коюп, бардыгы Куранга ырмай турган ай болот. Ошондуктан орозо айында жалаң гана Куран менен алек болобуз бардыгыбыз. Жок дегенде бир жолу хатымга түшүрүп, эгерде арабча билбеген арабча үйрөнүп, жок дегенде бир эки пара болсо да окуганга аракет кылышыбыз керек. Сахабалардын, табииндердин, чоң аалымдардын бардыгынын сүннөтү мына ушундайча. Азрет Абу Ханифа 61 жолу хатым кылчу бир Рамазанда Куранды. 61 жолу кандайча десе, ар күнү күндүзү бир жолу, түндөсү бир жолу, кийин тарафикте дагы бир жолу. Ошондо 30 күнү 30 хатым, 30-түн 30 хатым, андан кийин тарафик намаза бир жолу ошондо 61 хатым окуган. Кудай Таалам ошондой бир кээ бир адамдардын ыхласынын кенендигинен тарафикте ушундай бир жөндө окуганга мүмкүнчүлүк берип коет. Бул өтө оор нерсе эмес. Мына бул жерде карылар отурат, эгерде жакшы окуган карылар болсо 15 мүнөттө, 20 мүнөттө бирден пара окуп бүтүргөндөрү бар. Ушундай барбы кары? Бар. 3 саат, 4 саат, 5 саатка чейинки учурда Куранды хатым кылып түшүргөн мен көп эле адамдарды көрүп билип жүрөм. Ошо Юсуф Тенда дегенибиз бар эле, жети канат менен окуган, биз менен чогуу окуган, ижаза чогуу алган жана башка деген карыларыбыз. Ошо 4 саат, 5 саат, 3 саатта Куранды хатым кылган. Булардын ошол жанагы окуганда Кудай Таалам береке берген инсандар. Биз эми анчалык кылбасак дагы, ошо бир күндө бир парадан окусак, ошондо мине бир айда Куранды хатым кылып койгон болсок сооп болот иншаалла. Анан могу фыкх китебинен азыр Рамазанда алып атпайбыз борозону иншаалла. Ушул июн ай бүткөнгө чейин бүтүп калса, анда июлдун башталышынан, орозонун башталышынан ошол 10 күндөй, 9 күндөй мурда сабактар токтотобуз. Ошону менен орозо бүткөнгө чейин сабак бизде токтойт бардыгы. Студенттерибиз бар, айылга кеткендер, ата энесине барыш керек, кызмат кылыш керек, балким орозону өзүн айылында өткөргүсү келгендер бар. Ошо Куран окуп урматтап келебиз дагы, айттан кийин кайрадан сабактарыбызды улантып баштайбыз. Айттыбыз, ошондо биздики качан болуп калат? Августтун 9-10 тегерегинде болуп калат. Ошол айттан кийин келип ушул расписание менен кете берет. Ошол сабактарды уланты окуй берет, асырдан кийин, айттан асырдан кийин. Ал эми шамдан кийинди дагы ошол жанагыдай күн кыскарганда ошого барып айтабыз. Демек айттан кийин ушул эле расписание менен сабактар улана берет. Орозону бүткөндөн кийин баарыбызга жооп болот, барчулар барып, келчүлөр келип, бардык адамдар өздөрүнүн туугандарындагы акыларын берип келгенге иншалла шариятыбыз талап кылат. Ошого биз дагы ошого макул болобуз иншаалла. Мен ойлойм, ушул июнь бүткөнгө чейин, июндун бүтүшүнө биздин фыкхтагы орозобуз да бүтүп калат, Рамазанга бардыгыбыз иншаалла даяр болуп калабыз. Бабул маски алал хуффейни, эки маасыга мас тартуу өкүмү. Өтүк деген же маасы деген нерсе, урматтуу бир туугандар, кандай болуш керек? Маасы деген нерсе жанагы буттагы кызыл ашык деп коебуз. Ушуну жапканда гана биз мааси деп айтабыз. Бутка кийгенде ошол кызыл ашыкты жапкан болсо, томукту жапкан болсо, ушул биздин шариятта мааси деп айтылат. Жанагы тизеге чейин кийип жүргөндөрдүн бардыгы биягы жөн эле жанагыдай бут жылыта турган бир нерсе.
Маселенин бардыгы ушу жанагы томук жабылгандан төмөн жагынын бардыгы шарият боюнча маасы деп айтылат. Шариатта, хадисибизде бул нерсе бекемделинген. Хасан аль-Басри айтат: "Адракту 70 нафара мин ас-сахабати ярауна ал-масха аль-хуффейни". Мен сахабалардан 70 сахабаны көрдүм, ошолордун бардыгы маасыга мас тартуунун дурус экендигинен кабар берет дейт. Маасыга мас тартуу маселеси сүннилер менен шииттердин ортосундагы талаш маселелеринин катарына кошулат. Ошондуктан акыйда маселесинде, мисалы үчүн фик акбар жана башка китептерде ошол маасыга мас тартканды сүннөт дурус деп билебиз деп кошуп айтып кетет. Себеп дегенде шииттерде маасыга мас тартканды бидат туура эмес, харам деп түшүнүшөт. Алар буттун өзүнө жылан айлак мас тартышат. Ошондуктан маасыга мас тартуу бул шариятыбызда бар. Хасан аль-Басри айтат: 70 сахабаны көрдүм, ошолордун бардыгы, жок, сахабалар үчүн 70 сахабаны көрдүм мен дейт, ошолордун бардыгы маасыга мас тарткандын дурус экенин айтар эле дейт. ولهذا قال ابو حنيفه ما قلت بالمسح حتى جاءني فيه مثل ضوء النهار. Мен маасыга мас тартса болот деп качан фасы берип баштадым дейт, ошол маасыга мас тарткандын анык экендиги күн нурундай ачык болгондо гана дейт. Бир сахабадан, эки сахабадан эмес дейт, көптөгөн сахабалардан ривайат кылынгандыктан, менде эч кандай шек шубха күмөн калбагандыктан маасыга мас тартса дурус деп фатвасын берген деп азирети имам Абу Ханифа айтат. وقال الكرخي اخاف الكفر على من لا يرى المسح على الخفين لان الاثار التي جاءت فيه في حيز التواتر. الكرخي امام كرخي الحنفي айтат: кимде ким эки маасыга мас тартса болбойт десе ошол адамдын кафир болуп кетүүсүнөн коркомун дейт. Себеп дегенде маасыга мас тартуу жөнүндө келген кабарлардын көптүгү мутаватирин ичине кирип кетти дейт. Мутаватир деген эмне? Мутаватир дегенибиз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан ошол китепке жазылып калганга чейин жамааттан жамаат, жамааттан жамаат, жамааттан жамаат риваят кылган кабарлар. Куран өкүмүндөй болот. Кээде пайгамбардан бир эле адам угуп, андан эки адам угуп, андан көп адам укса, жок, бул деген сөз пайгамбарыбыздан бир канча адам уккан. Экинчи катмардагы бир канча угуп, көп адамдан көп адам угуп, ушунчалык деңгээлде адамдын акыл эси, адаты, маданияты ошол адамдар жалган айтып койдуго деген ойду четке кага турган болсо, бул мутаватир кабар деп айтылат. Мына ушул мутаватир даражага жетип калды. Куран өкүмүндө даражага жетип калды. Мутаватир кабар деген сөз ошол кабарды пайгамбардын өзүнүн оозунан укканыңда ишенгенге милдеттүү болосуң. Мисалы үчүн азыр Куран окулса бизде, ошол Куранды эми Абу Хурайра окуп тур да деп эмес, пайгамбарыбыз өзүнүн оозу менен окуп атканыңды, угуп атканыңды кабыл кылууң милдеттүү болот. Себеп дегенде ушунчалык деңгээлде таза сакталып жеткен бизге. Ошондой эле мутаватир хадистерди дагы пайгамбардын өзүнүн оозунан угуп аткандай мааниде эмне амал кылыш керек болот, урматтуу бир туугандар. Anas ibn Malik den suraştı an alamati ahli sünneti. Ahli sünnetin sünnilerin alamatı belgisi emne degeninde aytti deyt. Faqala an tuhibba şeyhayni, eki şeyhti jakşı görüyü deyt. Bırak Anas bin Malik davatkanı men öyle vatam. Бул Малик бин Анас болуш керек. Себеп дегенде Анас бин Малик сахаби болот дагы. Бул кишилердин убагында жанагы шииттердин маселеси көп чыга элек болот. Биздин китепте Анас бин Малик дебестен Малик бин Анас десе бул имамга айтылмакты. Себеп дегенде имамдар буларды билди. Сахабалардын кимисине таан айтышып, кимдерди жаман деп, кимди жакшы деп айтып аткан ошол имамдардын тушунда белгилүү болгонда. Сахабалардын тушунда бул анчалык чыга элек эле. Биздин китебибизде Анас бин Маликте чындыгында мен ойлойм, Аллаху аалам, дагы тактаймын иншаалла, Малик бин Анас болуш керек. Малик бин Анас айтып атат, Ахлюсунна вал жамааттын белгиси дейт, эки шейхти урматтайт дейт. Азирети Абу Юсуф, азирети имам Абу Бакырды жана имам азирети Умарды, эки сахабаны радиаллаху анхуманы урматтайт дейт. Сүйөт дейт. Вала тутайна ал хатанайни, эки күйөө балага айып такпайт дейт. Бул азирет Усман, азирети Али.
Hazreti Umar, Hazreti Usman, Hazreti Ali. Hazreti Ali Peygamberimizin küyöv balası, Hazreti Usman Peygamberimizin küyöv balası. İki küyöv balaga ayıp takpayt, ayıp davayt, iki şeyhti jakşı görät deyt. Şiitler törtte öntten jaman görät. Бир гана Азрет Алини жакшы көрөт, а бирок шииттерден башка кээ бир жамааттар Азрет Алиге сөз тийгизгендер дагы болуп калат. Мен Мединада жүрсөм, Медина пайгамбар шаарында жүрсөм, ошо ирандык кажылар келип калып, ана пайгамбарыбыздын кабрын мушуп кетип атып, кадимкидей ошо жана Азрет Аббакр, Азрет Умарларга лаан, каргыш айтып атканын угуп калдым да. Ветаузго саллаллаху алейхи ва саллям радиллаху анху худалар болсо лаанатуллаху алейка деп ушинтип сөгүп колу менен минтип кетип атышканын көрүп калдым. Анан кийин мен кулагыма ишенбей эле калдым да, жалган окшойт чамасы, мен ошолор ушинтип айтат деген угуп калып эле ошончо көзүм ушинтип көрүнүп кетти окшойт дедим да, анан дагы бир тыңшап карасам кийинки аялдар да ушинтип айтып өтүп кетишти да. Эми аялда талашайын десең полиция келип урушат, эмнеге талаштасыңар деп алар таанып кетиши мүмкүн. Анан Иранга барып калдык. Иранга бир конференцияга барып, ошол жерде аятулла дегендер бар. Аятулла деген сөз алардын шейх деген сөзү. Иранда аятулла деген сөз ошол илимдин даражасына эң жогору жеке жеткен шейх ислам муфтий болуп кал деген сөз. Анан ошолордун аятулларынын биринен сурадым, эмне үчүн силер ошол пайгамбарыбыздын сахабаларын сөгөсүңөр? Пайгамбар айткан эмес беле, атасуббу асхаби, менин сахабаларым сөкпөгүлө деген эмес беле десем, биз сөкпөйбүз дейт. Пайгамбардын сөзү баш үстүндө, биз жөн эле каргыш айтып коебуз дейт. Мен айттым, каргыш айтканың көр сөккөнің жақшырақ емес пе? Бір сөгөсің қайреттен жазылып кете береді. Бірақ қарғыш айтқан жаман ғой десем, жоқ деп бір вәлдердің басынан айтып, андай мындайды айлантып келіп, ақыры өзінікін тораға шығар деп мен айттым, мен саған ем сөздің керегі жоқ екен. Ахли сүнна вал жамааттың белгісі екі шейхті жақсы көру. Азрет Аббакрды, Азрет Умарды жақсы көру. Ошондой эле эки күйөө баланы айып такпоон. Азрет Усманга, Азрет Алини дагы жакшы көрүү ахли сүннөт экениңдин белгиси болот. Андан сырткары отам сахалал куффейни. Эки масыга мас тартууң дагы ахли сүннөт экениңе кабар берет. Жок, мен бутка мас тартам, мен башкага мас тартам, мен жанагы масыга мас тартпайм дей турган болсоң, анда ахли сүннөт эмес экениңе кабар берилип калат дейт. Андан сырткары мас тартуу бул биздин үммөттүн гана өзгөчөлүгү. Хасайти хадир умма мухаммадия. Мухаммед пайгамбарыбыздын үммөтү, биз мусулмандардын өзгөчөлүгү башка бир дагы шариатта, башка бир дагы динде масыга мас тартып өкүн болгон эмес. Кудай таала бизге жеңилдик берип, кеч келе мас шалпактап чечип кие бербесин, кыйналып кетпесин деп масыны берип койгон. Меккеден жаңы келип, университетте сабак берип калсам, ошол жерде айтат жана кыздар байпак кетти, капрон байпак билесиңерби? Азыр кыштын күнү деле үшүп кетип, үшүгөн карабайт экен ал адамдар. Ал ошол жанагыдай кооз көрүнүш үчүн, сулуу көрүнүш үчүн кыштын күнү деле өтүктүн ичине жанагыдай капрон байпактарды кийип алат экен. Анан бир күнү бир шейх айтып атат, ошол капрон байпактарга мас тартсаңар боло берет деп. Ага деген ширенкени жагып жакындасаң эле күйүп жок болуп кетет. Тийгизбей туруп эле. Мындай кылсаң эле. Анан астагфирулла деп айттым. Эмнеге ушундай айтып атасың сен? Кантип ушундай бир мынтип карасаң дүйнөнүн баары көрүнөт анда. Жука. Ишенбесең, эгерде негир кызга келсең, негир экени көрүнүп турат. Орус айтсаң орус экени көрүнүп турчу байбактын ичинен арагы. Деп айтсам айтат, жеңилчилиги үчүн пайгамбарыбыз яссиру вала ту асиру деп айткан, жеңил кылгыла, оор кылбагыла деп айткан. Биз жеңилдетип атабыз. Намаз окуп элестетип көргүлө, калпаткысын чечип, анан бутун жууп, анан кайра кийсе кыйналып кетпейби деди. Анан мен айттым, астагфирулла. Андай болбойт. Ошо үйүнө бутун жууп, капрон байпагын кийип, сапожкасы замагын сыдыргандан кийин мешит университетке келгенде дарат алып туруп, ошо сапожкага эле масты тарта берсин. Кар таптазасы туюп таптаза эле сапожка менен окуй берсин, пожалуйста. Пайгамбар бизге үйрөткөн мас тартканды. Ошо мас тартканын максаты жеңил болсун деген сөз. Кеч келе бутуңу чечип кие бергенде кыйын болуп, кээ бирлер бутум ооруп жүрсөм, эртең менен бир жолу жүрсөң эчтеке болбойт, тур жылуу суу менен жакшынакай, суу тийгизсем эле ооруп кетет деп жанагы оролбаган ороктандайт болуп эле ошо адамдар кээ бирлер ушинтип ызычуу кыла беришет кээ бир адамдар. Анан кээ бирлер буту үшүп кетет, суу тийсе буту ооруп калат, ошого байпакка мас тартыш керек. Ой, анда суу тийсе ооруп калса, анда бул суу тийсе ооруп калса бул каяның болсун. Деге эле сууну тийгизбей коесуң, байпагына деле, өтүгүнө деле тийгизбесин, бутуна деле тийгизбей коесуң. Ушинтип эле топурака бир чаап туруп бетин арчып алсын дагы таян болуп жатып калат. Пайгамбарыбыздын шарияты сен үйрөнгөн шарияттан, сен айткан шарияттан дагы жеңилирээк. Яссиру вала туассиру, жеңилдеткиле, оор кылбагыла деген шариаттын болушун болгондой айтып бер деген сөз.
Бир азыраак туруп дагы бир хадис келет. Ошо шариатты катуу кармаган деп, көр такваалык кылып бирөөнү өлтүрүп коюп, өлтүргөн адамда күнөөгө ээ болгон башка бир адамдын тарыхы бир аз туруп келет туугандар. Кээ бир адамдарга болсо шариатты өзүнүн менчигиндей кылып алат. Өзү каалагандай айтат. Анан карасаң эле чыгып кетет кээ бир адамдар динден. Бул динди мажбурлап өзүң өзүн кыйындата берсең, аны сен басып түшпөйсүң. Ал сени басып түшөт дагы динден чыгарып жибергенге чейин барат. Такыбалык тууганың, сен өзүң өзүн кыйнаган эмес. Такыбалык шариат кандай болсо, ошондо аткарганыңда. Иманым күчөп кетип, дамылдан маселесин укканда шундай көтөрүлүп кетип туруп, бир некелерди айтып аласың, анан кийин ушоло бересиң. Андай болбош керек. Бул китеп баяктан бери чыгып атканын көрүп атасың, моментипчи көрдүңөрбү? Мына момунда чыгып атканын. Ойлобогула, бул киши китепти ыргытып берсе чачылып кетет экен бардыгы. Мында чыга берет бул жанагы Мисирдик, Египетти турушундай кылат. Килейлеп койгон, ачсаң эле кагаз чыгып кетет. Бул Мишкаттын шарты Миркат, Миркатул Мафатих Мулла Аль-Карин китеби эң жакшы нускасы ушул. Өзү каяктан басылган, менинчи Осман империя же Казанда басылган китеп дагы Египетте ксерокопия кылып анан Меккеге алып келип Файсали деген китеп гана баскан эски басма аябай, ушундан бир 12 том. 12 том болуш керек, 2 томду окуп атабыз да азыр. Ушуга жетип калдык. Анан ачканда эле китеби чыгып кетет. Пакистандан келген басмалар да ушундай ксерокопия болгон, жанагы азыр келип аткандары. Араб басма деген. Анан Беркинде басмасы бар, аларды окуш кыйыныраак, анчы китепте керен окуш керек. Мындай кыйша жазып койгондор китепти тегеретип, минтуал окуш бираз кыйыныраак. Бирок мен билгенден Миркаттын эң жакшы нускасы мына ушул нуска. Кагаз чыгып кете берет. Кээде каталарда болуп калат, бирок каталардын көпчүлүгү матбаа, бир тама эки тамга түшүп калат, бирок аны башка китептерден туурлай. Мисалы үчүн мен Пакистандан келген 4 томдук жанагы Журжанидин шархы менен хашиясы бар 4 томдук, ошону карайм. Албанидин такып берген 3 томдук бар, ошону карайм. Тибидин шархы бар, Кашфул Хакаик деген 9 том экен, ошону карайм. Андан сырткары Кандахлавидин шархы бар, Таалику Сабих деген, ошону карайм. Мен ушул менен 4-5 өлөн карап, текстти туурлаганга аракет кылам. عن شريح بن هانئ قال سألت علي بن أبي طالب علي بن أبي طالب عن المسغ على الخفين فقال جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 أيام ولياليهن للمسافر ويوما وليلة ويوما وليلة للمقيم رواه مسلم. شنو أقغان دا كيبرلر 3 أيام ولياليهن دا وقت جنوز أبرو كيبرلر لياليهن دا وقت دروس قلتر أسلم دا هن بروح كنا تلقى جاتب قلوشن لياليهن دا وقغان دا كبرو قدم دا جاكش قرشت Болбосо эки түрдө окуган тең дурус боло берет. Маани өзгөрбөйт. Азирети Шурайх бин Хани айтат, мен Азирети Али ибн Аби Талиптен сурадым, эки маасыга мас тарткан өкмөт жөнүндө. Деген дал киши айтты, жааля Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям 3 айямин ва лаялихинна лил мусафири. Мусафирга 3 күн 3 түн кылды дагы, алеми мукимге яуман ва лайлатан 1 күн 1 түн кылды дейт. Демек мусапыр адам машакаты көбүрөөк болот, 3 күн эмне жанагыда бутуна мас тартып жүрсө боло берет. 3 суткага чейин бутуна мас тартып жүрсө боло берет. Бирок боло берет десе, бирок кененчилик болуп калса, мен мусапырмын 3 күнгө чейин деп туруп, масыны кийип бутуң жышылып түшүп калбасын. Эгер чечкинге чечип жүрө бер, эчтеке болбойт. Бирок ошол чечкинге кыйын болуп кала турган болсо, анда максимум 3 күнгө чейин уруксат берилет деген сөз болот. Ал эми жанагыдай мукимдерге бир суткага чейин уруксат берилет деген сөз. Равахо муслимун. Анил Мугирата ибн Шуъбата аннаху газа маа Расулиллах саллаллаху алейхи ва саллям газвата Табука. Кала Мугирату фатабарраза Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям кыбала аль-гаити. Фахамалту маху идаватан кабла аль-фаджр. Фаламма ражаа ахадту أغريق على يديه من الإداوة فغسل يديه ووجهه وعليه جبة من صوف ذهب يخسر عن ذراعيه فضاق كم الجبة
فأخرج يديه من تخت الجبة وألقى الجبة على منكبيه وغسل ذراعيه ثم مسخ بناصيته وعلى الإمامة ثم أهويت لأنزع خفيه فقال دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين فمسخ عليهما ثم ركب وركبت فانتهينا إلى القوم وقد قاموا إلى الصلاة ويصلي بهم عبد الرحمن ابن أوف وقد ركع بهم ركعة فلما أحس بالنبي صلى الله عليه وسلم ذهب يتأخر فأومأ إليه فأدرك النبي صلى الله عليه وسلم إحدى الركعتين معه فلما سلم قام النبي صلى الله عليه وسلم وقمت معه فركعنا الركعة التي سبقتنا رواه مسلم بوزن وقيا Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem menen birge Tabuk soğuşunda men safarga çıktım dedi Hazreti Mughira ibn Şuba. Anan tan atarga yakın kalan vakitte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem darat buzganı bir duval taraptı gözlüp bir çekeni gözlüp jönödü deydi. Men dağı idi su uyurgan ilişti kotoran jana jönöp kaldım. Bul bağımdatın astında ile tan atkanda murda ile deydi. Peygamberimiz darat buzganı jönödü ile men dağı su uyup jönöp kaldım. Faziletli kişilerge, takva kişilerge, Kudayga yakın kişilerge daratına su dayardap, ağa kızmatın kılgandın soğuk ekeni şundan bileviz. Biz de ustazların kızmatını kılıp kalsak, başka kılsak, ustazlara hürmet gösterip kalsak, başkaları gelip, estağfirullah, al sana okşuğun adam, hem neye kılarsın, onda hem onda, biz böyle çok ucuruyor versin. Tep ten tüşkötör gürü başladı ki bir adamlar. Alımların, oğlaların hürmetin orduna koyuyor. Кебир адамдар тең түшүндө мамиле кылат, кебир өздөрүнүн чоң-чоң аксакал устаздарын. Андай болбош керек, урматтуу бир туугандарым. Алардын кызматында болуш керек. Устазың болгон болсо, андай ошол урмат көрсөтүшүң керек. Айрыкча аксакал болгон болсо, андан бетер. Мына пайгамбарыбыз дартка жөнөп алса, касынан суусун куюп алып жөнөп аткандыгы мына ушул хадисте келип атат. Улууга урмат, кичүүгө узат деген сөз бул хадистин котормосу. Улуубузду урматтабаган, кичүүбүздү узаттабаган бизден эмес деген пайгамбарыбыздын хадиси бар. فلما رجع پیغمبر قیتقاندان کین اخس توغریق علی یدیه من الاداوته یدیشتن پیغمبر эки колуна суу куюп берип баштадым кече бир карындашыбыз телефон чалып сурайт сиз айттыңыз ар бир адам өзү өзү дарат алыш керек бирөөнүн жардамын пайдаланган макру деп мен атенеме даратына суу даярдап берип суу куюп берсем атенемин дараты макру болуп калабы деп сурады бир карындашыбыз мен аябай сүйүндүн башында Сүйүнгөн эмне үчүн? Ушунчалык деңгээлде ошол дарат маселеси макро болуп калбасын деп ошого маани берип жаткандагысына. Ошого сүйүндүм мен. А экинчи күйүнгөнүм шуну маселесин билбей калгандыгына бирок дароо айтып бердим эчтеке эмес деп. Эгерде бир адам өзү дарат алган ыңгай келип туруп, кесен суу куюп берип кой деп суранып суу куюп атсаң, ошондо макро болуп калат. Эмне үчүн? Бирөөнүн жардамына муктаж болбой туруп, ошондон жардам алып аткан болсоң. Пайгамбарыбыздын сахабалары төөнүн үстүндө туруп камчы колунан түшүп кетсе төөнү чөгөрүп чөгөрүп деген эмне отургузуп жаткызып отургузуп жаткызса да союш керек болот да отургузуп камчысын алып кайра эмчеген эмне үчүн бирөөгө жардам берип кой деп сурангандын оор экени кээ бир адамдар бар жардам сурай тургандын артык учурунда эле кечке сурай берет өзү бүтө турган нерсе лимиттин баарын түгөтүп коет ар бир адам лимити болот чынбы жардам берип кой деп сурай турган ошонун баардыгын түгөтүп эле жок болуп келсе деле кичине бир нерсе болсо деле такыр болбосо деле адамдын башын оорутуп ошо лимиттерди түгөтө берет бул таптакыр туура эмес адам колунан келишти аткарып такыр болбой калса ошондон кийин гана жардам сураса ошого уруксат берилет экинчиден адам даратка суу даярдап өзүнө суу куюп аткан болсо ошону сообун алат анан соопту бирөөгө берип жиберген жаман болот мен ошол иштеп турган убакытта бир күнү таластан бир киши келди келип айтты сиз айтып коюңуз сайыт байыми ошол мага жардам берсин мечит салбасам болбой калды деди анан мен айттым качанга чейин арабтарга соопту алдырып жүрө беребиз биз ажыга барганбыз баргам анда байекес өзүңүз салыңыз деп кууп чыктым кабинеттен өзү жазгында келген жок арабтарга жазсаң алар баары жооп бербейт аны билесиз аларга чоң чоң адамдар ортого түшүш керек биз кичине адамбыз анан кууп чыктым анан өзү барыптыр барган экен ал дагы макул деп кийин жардам бербей коюптур өзү баштаптыр кудайдын кудурети баштап мечитти бүтүрдү
Бүтүргөндөн кийин дагы Централ мешитке караса, Централ мешитте жаңы минбар турат, көрдүңөр. Түрөттөн аябай сонун жасалган. Ошондой минбар, ошондой мейрапты көрүп калып, ошондой кылып жасатып, дал өзүн апарып койдурду. Азыр экиле мешит ушундай бар. Э? Борбор менен бир таласта. Анан азыр мага өткөнчө кече мешиттен көрүп калып, мура Аллах ыраазы болсун дейт. Аллах ыраазы болсун дейт. Айтпасаңыз ошолор жасатып жүрө бермек экен. Чындап эле сооптоо алдырып коюп жүрө беребизби? Ошол сыяктуу дааратын соонунда калдырбаш керек, ошол себептен макру деген сөз. А бирок атенесине урмат кылып жардам берсе бул сооп эле болот. Анда пайгамбар намазда макру болуп калат, жок андай эмес. Пайгамбар суранган жери жок, бирок өзү күлүп жардам берип атса, анда бул сооп болот. Анчамчы сооптордон башкаларга бөлүшкөнүн дагы билиш керек деген сөз ушул эле келип чыгат. Илгери Аллах алам Хасан Басри окшойт, ошол кишини бир аябай гыйбат кылып жамандаттыр. Ал мындай деп. Анан ал бир табак толтура халваны берип жибериптир. Халваны берип жиберсе тиги адам таң калыптыр. Эмнеге халва берип жибердиңиз десе, рахмат, рахмат, сен өзүңүн соопторуңа мага белеке бергендигиң үчүн мен сага халваны берип жибердим. Аллах ыраазы болсун сага. А башка бир алым, башка бир аны китеп сураптыр минтип. Анан китепти бер деген экен, китепти бериптир. Анан китебин сураганы барып тийип караса, китепти коюп үстүнө конфеттерди коюп коюптур да. Чамасы бирөө келсе таппай калып, ушу китептин үстүнө конфет коюп минтип көтөрүп келген, башка алганбы. Анан капа болуп бир айтайын десе, алым өзүнүн досу, сакалы чоң, селдасандан бетер чоң. Анан мине кылышты үйүнө барып, табак алып, табак береке берип жибериптир. Анан бир кат жазып алакандай кылып, кат жазып куштун тилинде кылып. Куш тилинде деген сөз эмне деген сөз? Кичинекей кат деген сөз. Жазыптыр, ушул табакты алып, жана китептин үстүнө конфеттерди ушул табакка салыш үчүн жөнөттүм. Китеп окуш үчүн табак конфеттерди салыш үчүн деп жазып кат берип жибериптир. Алымдар айтышат, китепти сураган адам китепти сураса дептир. Ошол китепти берген адам акмак адам дептир. Бирөө бирөөдөн китеп сураса, китептин эски китеби эме деп берсе, ошол китеп берген адам акмак адам. Китепти алып туруп кайра мен китебиңизди берсе андан бетер акмак адам деп. Китепти бербеш керек дейт. Китепке аракет кылып калыш керек деген сөз да. Китепти сураса берген адам акмак болсо, алып туруп анан кайрап келип мен китебиңизди берген адам андан бетер акмак адам. Эми бул тамаша ретинде айтылган сөз. Алган китепти кайра бериш керек, аманатка жооп бериш керек. Бирок китеп чынчалык деңгээлде маани бериш керек деген сөз. Азыр күнгө чейин ошол биздин университеттин бир мугалим мага капы болуп мага салам бербей жүрөт ушул китептин айына. Мага бир күндөрдүн бир күнүндө келди, анан бир китептен ибаратын чыгарып бер дедилер, мен муктасардын ибаратын чыгардым. Анан бир китептен карап айтып берсем ошол ыктыярдан, ошонун шаркы экен деп ойлоду. Анан мен айттым, кеткен. Анан кийин иштен түшүп калгандан кийин анан мага салам айтпай кой деле, мурда салам айтчу. Бирок кызыгы ошондо эле салам айтпай койсом да бир жөн, бирок иштен кеткенден салам айтпай атат да кээ бир адамдар. Ага чейин салам берет постоянно. Иштен түшүп калды, машинаден кетти, жана удостоверение иш бүтүп калды, муфтий болбой калсаң салам бербейт. Анан мен эмнеге десем айтыптыр, мага китебин бербей койгон деп. Мен айттым, анда дагы деле салам бербей кое берсин. Сураттырды, китебин бериңиз, ыктыярдын шаркы. Мен айттым, ыктыярдын шаркы жок десем, жок, мага ошондо окуп берген китеп ошону берсин деп. Мен бербейм. Салам бербей эле койсун. Ал эмес мен көмүлгөн кабырга көмүлбөй эле койсун, мен китебин бере албайм. Өзүм зор алып келсем китебиме. Кандай күн менен алып келсем, машинеми саатып, жиндүү болуп атып, ошол жерде кээ бир адамдар ажыга барган, ошондо мен китептеримди жөнөтүп алсам, 86 канча коробканы, бул китептеримди тепкилегендерин билем. Кээде жамаатка келип калган аксакалдарды көрүп жүрүн, ажыга барган, бул сен соода кылып жүрөсүң, ошол жерден апарып сатасыз белер деп. Китеп бирден нускап келесиң, ошону коробкага салып, өзүң жанагы Камри Букс деген машинеңи саатып 7000 долларга, ошонун акчасын берип, ажыларга, муктар экескиндер, палбандарга жалынып, аларга эме подход кылып, суу алып берип, башка кылып, анан китебиңи жөнөтүп алсаң, келип китебиңи тепкен адамдар болгон. Ошентип алып келсең, анан бирөө сураса берип коесуңбу? Бул өмүрүң менен барабар нерсе. Анан ошого капа болуп, китебин ушундай бербей кой деп салам айтпай. Салам, мен дагы кийин анан барсам жүргөн экен, мен дагы салам айтпай басып кетип калдым. Жөн озек айтып койдум, кол берген жокмун. Эми эмне кылайын эми? Китепти бербеш керек туугандар, урмат кылыш керек. Эй, китепке зекет бербейсиң. Эгерде китеби канчалык көп болуп, сен ошону окуп турган аалым болсоң, зекет бербейсиң. Анан жөн эле жыйып койгон болсоң, товардай кылып, анда китепке зекет берилет. Окубаган китептериңе зекет бересиң. Ал эми окуган китептерге зекет берилбейт.
колуна суу куйдум, фагасале эдеги пайгамбар эки колун жууду. Ва важхаху бетин жууду. Ва алейхи жуббату мин суфин, андан кийин пайгамбарыбыздын жүндөн болгон жуббасы бар эле деди. Жубба деген эмне? Жубба деген узун жеңи бар, чапан болуп, асты тигилбеген. Биздин желек, имам дамылал кийген желек ошол жубба. Жең узун болот, этек узун болуп, бирок ортосу айрык болгону жубба деп коет, пайгамбарыбыз жубба биздин желек чапандарды кийген. Пайгамбардын үстүндө жүндөн болгон жуббасы бар эле. Фа захаба яхсиру зираайхи, эки жеңин түрүп баштады. Эмнеге? Чыканак менен жууш керек го. Түрүп баштады дейт. Фадака куммул жуббати, чапандын желектин жеңи тар болуп калды. Түрүп кучакка чейин түрүлүп чыканак ачылынбай калды дейт. Түрүп келип тар болуп калып, бияка жетпей калып, ачылбай калды дейт. Пайгамбарыбыздын чапанын жеңи тар экендигинен. Фахража ядейхи мин тахтил жуббати, жеңинен чыгарды дейт. Чыгарды, фаалкал жуббата ала манкибейхи, желбеге жамынып алды. Жеңинен чыгарып, чапанды желбеге жамынып туруп, андан кийин дараталды деген сөз. Айылда аксакалдар көрөсүңөр, чапан дараталганда, ошо чапанын жеңинен чыгарып, желбеге жамынып алып туруп, олтуруп кийин дараттын алышат. Мына ошол дагы ушундай адат болгон пайгамбарыбызда. Вагасала зираайхи, пайгамбарыбыз эки колун жууду чыканагы менен. Сумма масаха бинасиятихи ва алал имамати, башында селдеси бар эле, ошол маңдайынан мас тартып, анан селдесине кошуп пайгамбарыбыз баш өтүп кетти мас тартып дейт. Селдесин бузган жери жок, башында мас тартып, анан калган селденин үстүнө мас тартып өтүп кетти пайгамбарыбыз. Сумма ахвайту ли анзиа хуффейхи. Кийин эңкейип калдым бутундагы маасын чечүүгө дейт. Бутунда маасы бар эле. Эңкейип калдым бутундагы маасын чечкенге бутун жуусун деп. Факала дахума, мага айтты, тим кой деди. Маасыны тим кой чечпе деди. Фаин ядхалтухума тахиратейни, мен эки бутумду таза абалымда киргизгем деди. Аны бул деген сөз дараталып, даратты болгон убагымда маасынды кийгем, тим кой деди. Фамасаха алейхима, андан кийин эки маасына эмне кылды? Пайгамбары сулап туруп, момундай кылып маас тартты дейт. Сумма ракиба, кийин имди улоосуна минди. Варакипту, мен дагы миндим деди. Фантахайна илал кауми, жамаатка жетип калдык дейт. Вакат каму иля салати, намазды окуп баштап калышкан экен. Ва юсалли бихим Абдурахман бин Ауф. Абдурахман бин Ауф аларга имам болуп намазды окуп калган экен. Вакат ракаа бихим ракатан, алар менен бир ракат бүтүрүп койгон экен. Бул кайсы ракатты намаз эле? Багында. Экө дарат алып келсе, жамаат бар, дарат алып башкалар бар экен дагы эмне кылыптыр? Намазга өтүп, Абдурахман бин Ауф карылардын бири, сахабалардан алдыга өтүп, уже биринчи ракетти эмне кылып коюшкан экен? Окуп коюшкан экен. Фаламма ахасса бин набий саллаллаху алейхи ва саллям. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям келгенин баамдап калды. Баамдаганда захаба ятааххару, аркага жылып баштады дейт ордунан. Эми пайгамбар имам көтсүн деп аркага жылып баштады. Фаума алейхи, пайгамбар ишарат берди. Эмне деп? Намазды уланта берди, ишарат берди. Берген жерден токтоп калды. Фаадрака набий саллаллаху алейхи ва саллям ихда ракатайни маах. Ошентип пайгамбарыбыз эки ракеттин бир ракетин Абдурахман бин Ауфка уюп окуду. Фаламма саллама, Абдурахман бин Ауф эки жака салам бергенден кийин каама ан-набий саллаллаху алейхи ва саллям, пайгамбарыбыз турду. Ва кумту маах, мен дагы жанында турдум дейт. Фаракана ар-ракат аллати сабакатна, бизден өтүп кеткен ракетти ошентип жыгылып алдык дейт. Равахо Муслим, имам Муслим риваят кылды. Бул хадисте көптөгөн маселелер бар. Биринчи маселе, чыканак жуулуш керек. Мен айылга барсам, бир апаларыбыздын бирөө көптөн бери намаз окуйт. Анан негедир мен астында көзүм астында дарат алып калды, анан карасам эле ушинтип туруп дарат алып туруп чыканак кошулбай эле жууганын көрдүм да. Үч жолу жууду, аябай сонун кылып жууду, ушундай суу алды, бирок чыканак ушундай жууло берди. Анан мен айтышым кыйын болду, анан капа болуп калбасын деп, анан кийин мен айттым, акыр айттым мен. Мен дарат алайын, сиз мени карап туруңуз дедим. Анан дарат алып ушундай колтукка чейин түрүп таштап ушундай кылып жуудум. Анан айырмасы бар бекен экөөбүз десем, жок дейт, экөөбүз окшош экен. Алхамдулилла окшош экен дейт. Мен айтып, кандай окшош болот дедим. Сиз бияк жууган жок десем, көйнөгүм бияк тар болуп атпайбы дейт. Көйнөгүм тар болуп атпайбы бияк дейт. Болбойт андай, андай болбойт, көйнөктү айырып жибериш керек антип.
Эми кечип ал десең жылан ачып калат, болгой. Айрып жибериш керек көйнөктө. Куран-ы Каримде ошол дааратын парзанын айтканда эки колду чыканакка чейин деген сөз менен келет да. Бирок чейин деген сөз чыканак менен деп түшүндүрүлөт. Себеби ила деген сөз ошол маа деген маанини берет. Мына ошол маанини бергендиги мына ушул жерден көрүп атабыз. Ушундай кылып чыканакка чейин болсо, чыканакка чейин түрүлүп калды, жууп кое берсе болор дегенде чыканак жуусу милдеттүү болбогондо. Жок, чечип пайгамбар машакаттан чыканагы кошуп жууду, демек чыканактагы сөз түрдө парз деген маселе. Экинчи маселе пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды жалгыз калтырбайт эле. Көрдүңөрбү? Бардыгы кетишти, намаз окуп турган жерге бир тегизирак жерге кетишти, а жанында бирөө калды. Демек коомдун аксакалы алдыңкы адамдары жүргөн болсо, анын жалгыз калтырып дердиң деген бойдон бардыгы кетип калган болбойт. Адеп сактап жанында бирөө туруш керек ичине. Урматта ошонун кызматында болуш керек. Балким каршыкта келип иштеп алат. А кече кумтөрдөн бирөө иштеп алат. Билдиңерби? Кумтөрдө иштеп аткан жанагы чет элдиктерден бирөө каршыкта иштеп алыптыр. Укпадыңарбы? Силер андан чоң проблема элек болдусуңар бар жетегиздеги. Ха, биякта кичине проблема бар экен, бирөөнү каршыкта иштеп алыптыр. Мен ойлоп атам, кутурган болсо кандай болду деп. Эгерде каршы кутуруп кете берет, тиякта деген жанагыдай көл жатат, тиякта жанагыдай эмеден болгон. Эмнеден болгон? Сияниттен болгон. 3 миллион тоннабы кандай? 3 миллион тоннабы? Көп. Петров көлдүн кичинекей эле көлү бар, толтура сиянит болгон. 357 гектар. Ошону аны каршы кирсе өлүп калыш керек, бирок жыттаса кутуруп кетиш керек сөз түрдө. Кутуруп кеткен болгой. Кийин келди. Келип пайгамбар токто дегенде токтоду. Башка бир рыбаятта айтылат, пайгамбарыбыз намаз салам бергенден кийин туура кылдыңар деди. Мени күтүп отуруп намазды кеч калдырып калсаңар болбойт эле дейт. Демек эки рыбаятты кошуп алганыбызда кээде имам кеч калып калган болсо, имам кеч калып калса, имам келсин, келсин деп отуруп таңдатып бербеш керек. Күн чыгарып бербеш керек, өтө бериш керек. Бирок имамдын үйү жакын болсо, же сөз кете турганын билсең, же бир азыраак убакыт болсо күтүш керек, э? Бирок намаз убагы чыгып кете турган болуп, же намаз макруу болуп кала турган болсо, анда имамды күтпөстөн жамааттын арасынан түзүгүрөөк бирөөсү чыгып алып, имам көтсө боло тургандан кабар берет. Анан имам бар турса деле кээ бирлер чуркап өтүп кете берет ушинтип. Азанчы турса деле өзүн жазаны айта бергендер бар. Жок, тартип андай болбойт. Биз жамаатбызбы? Жамаат келип окуганды билген кетишибиз керек. Кээде жамааттар бар, ошол мечитке ээ чыгып алат кээ бир адамдар. Жок, мечиттин ээси бар. Азанчысы, имамы, сопусу, кароолу дегендер бар. Ар ким келип чоң чыгып алса да мечиттин тамтыракай чыгып кетпейби тууганы? Азыр ушундай болуп калды. Жанагыдай өмүр бою партия болуп, арак ичип жүргөн адам эле кичине пенсияга чыккандан кичине сакал коюп алат дагы, анан мечитке келип төр дээ деп алат. Түштө келет өзү, адамдар жумада отурганда. Теп келет дагы төргө отурат астыга келип. Ошо келген жериң отурун арака. Анан келип имамдарды башкарып алат. Кыйкыра берет. Төртө мафия болуп алат. Ошондой. Бардык мечиттерде ушундай болуп кетти бизге, Кудай сактасын. Ошондой чалдарды кой деш керек. Кой деш керек. Сен биринчи казаларыңды толтуруп кел, андан казасын толтуруучу өзүнө келип калат. Жанагы күбүлүп жанагы кибирлеринин бардыгы. Бүт мечиттерди ушунда чалдар ээлеп алган. Молдон отур десе отурат, молдон тур десе турат, молдо жанагы армияга барган молодойдой эле болуп калат. Андай болбойт. Шарият дайыма төрдөн айтылыш керек. Куран дайыма төрдөн чыгыш керек. Кээде мечиттерде аркадагы Куран окутуп койсок, Куран окуй берип калганды катарда саптап отура берет. Андай болбойт тууганым. Дароо жарылыш керек. Себеп дегенде Куран окулганды аркага тыштап коюп отурган адепсиздик болот. Ошон үчүн биринчи катардагылар Куран окуш керек. Эгер экинчи катарда Куран окуса, ошонун тушундагы биринчи катардагылар бул жака жарылып, ошону карап отуруш керек болсун. Ал биздин Кураныбыз, Аллахтын сөзү. Ало, биякта чыгып аткан музыка эмес. Бияк отуруп коё бере турган. Таш укпаш керек аны. Таң каласың кээде. Келди, ишарат берди. Бирок билесиңер, башка бир окуяда Азирет Аббакыр имам көтүп аткан убакытта, имам көтүп аткан убакытта Азирет Аббакыр пайгамбарга ишарат бергенине карабай эле, Аббакыр аркага жылып, пайгамбар имам болуп окуганын билесиңерби? Билесиңер. Башка бир хадисте ошентип пайгамбарыбыз ооруп калып, кеч калып калганда адамдар Аббакырды өт дешти. Аббакыр өтү окуп аткан убакытта пайгамбар келгенде, Аббакыр аркага жылды. Аббакыр жылганда пайгамбар окуй бер деди. Болбой эле Аббакыр жылды эле пайгамбар келип имамга өттү. Экөөнүн кандай айырмасы бар дейт. Биринчиси Азирет Аббакыр бир рекет окуп бүтө эле келе дейт.
Namazın başında öyle bolçu. Alem Abdurrahman bin Avf bu yerde ilk birinci rekatı bitirip koyan bolçu değil. İkincisi mesele anda dilemez değil. Abdurrahman bin Avf peygamberin işaret verip buyruk bergenin daru amal kılıp buyruka itaat kıldı deydi. Alem Hazreti Abu Bakır buyruka itaat kılvastan adep tüylüktün en cogor külgüsünü görsettü deydi. Kede sana buyruk beret, bırak o şu buyruka itaat kılvastan amal kılsan adep tüylük bolgon bolot deydi. Kede molda savurca, molda gazdanlar gelse, bir yak oturun, bir yak otursun. Yok oturuyor, oturuyor dese, oturuyor, oturuyorsan taltayıp bulguyut da. Yok hani buyruğun itaat kılvastan durup oturuluşun gerek bulur. Kede buyruğa itaat kılvastan, o şunun karşısına atkarganın adep düğülüktün tuğ çokusu oluyor, hep denilir. Hazır kede şardık olup kalanlık için düşünmeyip birine kere. Koy koy desem, şöyle koyup kalakalasın diyor. Yok koy de baytan al, sipahı gerçilik. Peygamber öt öt de gene al, öt dese öt kete vermiş gerek de. Çin mi? Demek Abu Bakır'daki adeptin en tuğ çokusu. Peygamber buyurdu bir nesene. Bırak o şu buyruka itaat kılvagandık adeptin tuğ çokusu isipteli kadar gebir uçurda. Bırak bu cal vereceğime. Sen hangi gün buyurgan bu söyle çok karşı çıkıp öyle kılıversin. Anda gede bol bol. Kanday bir. Kamukak degen de öyle. Likullü makamin makal. Argay suçu dar kanday olup kılat. Kede küçük peyildik için sen bolaver bolaver dese o şu onun bol olsun doğru not görgünü bulacak şey olur. Bu bizde göp bulur. Törk ötkün, ötün ötün deseler, tarih ötüp gedet kebirli. Ötün ötün de gene bu taksırım, her kimiz özü, orduğuzu bileyildi, çanakta ele gelen otkan uçur. Ötün ötün de gene birin karavanı kim ötüş gereken bilinip, o şovara ötüp gete verir. Bu bizim Orta Asya elinde adep, ahlak birinci orunda durar. Bütün de dünyada Müslüman, Müslüman emeslerden bardığın ortaya salıp salaganda Orta Asya eli adep ahlak, madaniyat boyunca birinci orunda duradı. Tamaktı içi adevi, tamaktı beri adevi, dastur kondu salı adevi, ulu nurmattıgan adem, giyimdi giygen adep, gepişti giygen adep, bardığı birinci orunda duradı. Tangala verişedi. Kebir cedi alara pul of versin, kol düşünüp salatta karma patokola kılıp dur cep duran kolun. Momunda momunda al toğuk o cem çeşkan daya kılıp. Çarşı bırak. Eki toğuk yenir toğuk. Kebir adamları da sürü kan salı bassan, bunu da karşı deri basıp cüre versin. Oy toğuk karşı deri basıp cüre versin. Kebir adamda da sürü kan da kendini düşün de gör görmez. Gönüle koyup giyi veret kebir adamda. Ha bizde da sürü kan salınat, aksakallar dolturunat, bari kültürünü. Жегенде күшпүш деген үндөр чыкпайт, тамактар жакшына кай кирет, тамак силкинбейт, жерде оокат калбайт. Бардыгы тартип менен ошол эмне тартип десе, ошол бир убакта бабаларыбыз ислам динин толук кармангандыктан ушундай келген. Кээ бирөө тамак жеп атса, мурдуна кирип атабы, оозуна кирип атабы билбейсиң. Күшүндө аткан тамак жеп атабы же башка иш кылып атабы түшүнбөйсүң. Жок бизде андай эмес. Экинчи бир маселе Ulu alım tursa dağı anca alım emes adamda imam götkün bolsa bolu öğret. Kede izdep çün en çoğunluk görüşke de kınale verişe. Yok. Eğer de namazga jaray turgan bolsa, kıratı dürüst bolgan bolsa, namazı bile turgan bolsa, paziletti adam tursa, andan ikinci derecedeki paziletti imam götse bolu öğret degen söz. Peygamber tursa sakal ötü otat, demek başka bir çoğun alım turgan bolsa dele, başkaları ötse bolu öğret. Bırak birinlerse geçe bana narından telefon çalbalar ayıtı atışat, imamga yaş bala ötü, 9 yaştaki bala deydi. Parz namaz, ötpöyt namaz bu. Hem karı, karı da ötkörüp koyuştu, bırak karı degen menen an namaz ötpöyt. Sebep degen de yaş balanın namazı parzı yok, anıkı nafil götür, atenesine soğuk cazılı verir. Alem bir aktağı balağat kaçetken derdik namazı parz bol vatpayı var. Hı? Demek aların parz ötpöyü kalan. Sebep parz okan adam nafil okana uyuvayt. Alemes bizim maskap boyunca nafil namazlarına dağı balağat kaçetpegen baldardaki talaş mesele. O şu an çünkü karı ötközün gidip geçindeki vallarak bir ötközü varsa teravih namazlarda. Ben için çıkıp düşüyor. Aytayın desen hızlı çoğul geçit bardık öyle. Hazır molda koyuyor o zaman. Taşır kısa molda. Molda gidesen hızlı gidip bardık. Hızlı çok dövüyorsun. Ana korku gidesin daha molda gidesiyle aldın mı? Bir ne gidiyen desen hızlı hadis surayı sıra hazır. Ya hadis daha takin lazım. Aytayın desen hadis düşünmüyor. İkinci problem. Hadis daha tahbir etsin. Aytsan hadis düşünmüyor. Kotorup verinine tuğra girer daha Kırgızça'ya. Kotorup verinize Kırgızçasını düşünmeyin. Cemil Norusça bilmeyin. O şunday bir problemalar öyle öğretiyordu. Daha bir mesele salam bergenden turup namaz ulandık dedi. Namaza geç kalan adam imam salam bergenden turup namaz ulandı dedi.
İmam salam bergenge çeyin turup namaz ulanta versen makruh tahrimi bo'ladi. Makruh tahrimi bo'ladi, kebir alimlar aram deb aytadi. Biroq bir gana uchurda eğer de imam salam bergenden turup namazı ulanta turgan bolsun, namazın uvağı çıkıp ketip turup namazın buzulup kala turgan bolsa, anda salam bergenge çeyin turup ketsen dağı bolot. Bu bağındatkana namazında. İmamın da uktap kalıptır, sen de uktap kalgansın. Cavuştur zor zor oku atkan iken sen gelip ikinci rekli yetiştin. İmam salam bergende tursan, imam salam birer menen gün çarp çıkart dağı, senin namazın buzuldu. Niye kılasın şu vakta? İmamga uyudun. İmam attahiyyatı oturgan vakta, imam taşahut okugan çalı vakta ötkörüp durup, turup namazın toluktasan bolu öğret, zarılçılık için gana. Bu gün çıkıp geçiş korkunucu olsa. Kebirkiler attahiyyatı oturganda sırası turup alışat. Al bul boyut. O şol attahiyyatı oturup, attahiyyatı oturgan çalık, okugan çalık, vakit ötkörüp, misal kanda, attahiyyatü lillahi ve salli ve attayyibatı okup durup, o şol bütkönçelik turup turup turup, andan gen kıraat kılıp, cana bir reketin toluktap salam berip bitirsen, o şol namaz namazı sep bulur. Bir gana uçurda. An Abi Bakrata, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رخص للمسافر ثلاثة أيام ولياليهن وللمقيم يوما وليلة إذا تطهر فلبس خفيه أن يمسح عليهما رواه الأثرم في سننه وابن خزيمة والدارقطني وقال الخطابي هو صحيح الإسناد هكذا في المنطقة پیغمبر صلى الله عليه وسلم دان حضرت أبو بكر أيتت Abu Bakr'a, anan Abu Bakr degen bar. Könçe, mesela aytkanda bizim bir tuğandar, Abu Bakr'a menen Abu Bakr'dı bir adam kulla ayta öyrebiz. Kedi Abu Bakr'a'nı okuyasın değil, Abu Bakr'dı öyle ayta öyreşed. Yok, Abu Bakr'a degen biri var, Abu Bakr degen biri var. Ayşe nevizin atası, Sıddik, Peygamber'in dosu, Araplar'ın sancırası oyunca birinci orunda alınan adam, en kıyın adam bu Abu Bakr. Abu Bakr'a degen yüz başka bir sahabi. Çünkü tuğandar. Başka bir sahabi. O şol aytar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem musafir adamga 3 sutkaya ruhsat berdi, mukim adamga 1 sutkaya ruhsat berdi. Eger darat alıp 2 butun daratı menen giygen bolsa deydi. 2 butun daratı menen. O bir kempir ertte menen turup ele gözünü karar daramazsın giyetken dağı giyin darat alıp butundan mastırtat eken. O şonu bunu 2 kulağın günökör öz uktu. Oşol ayaldarga sabak berip jürgen bir şeyh Bişkek'teki. Oşenti üyrötüptür. Oşen düşünü algan bul. Man oşenti üyrötü de vaytti bir an düşündürbeş gerek. Oşol 10 jıldan beri namaz okutken ertemenen turgan dele mastın giyetken bilinceyle. Bismillah degende janagı kina olgu janagı ayol okut degende kim janagı? Mastın giyede çürket bu sırazı. Oşon da okutken buldağı şey. Mastın giyede çürketken sırazı. Anan butna mastar da olatıken. Al bol boyutta. Masığa mas tartılış için bu darattı olgun buluş gerek. Kiyin bizde kendisi benim Fransiyalık bir dostum vardı. Şunu da uçun dedi de. Ertte ben türü paypağı dedi ki paypağa mas tartı öğretti ki. Oy Allah Allah. Kim öğretti desem. Şu paygambar paypağa mas tartı kanka dedi. Bir yağını okuvaya kalsa gerek. Al atı Daniel. Yani tanıvaysan rayta öğrem. Birok cakş adam ile ayavay. Çisti Fransız. Müslüman bolgun. Anan aytatanan bir gün otursak bir arapağa aytıp kaldı. Daniel sen aytça elhamdülillah de çüş bizdi görüp biz paygambarın ruh tukumları ayeve kursan bolsan gerek edese elhamdülillah de. Sizlerdi görüp ötürü Müslüman bolu olganıma de. Bu olsun sizlerdi görüp ötürü Müslüman bolu olganıma de. de. Turşunlar da karakla sizlerdi. elhamdülillah dese tiga kaybos oğuzdan kelimeyiz düşüp çakı jarat bolu. Ana mintiyip karsam çında öyle şey tutatkan iken. Al günü grip iken de grip. Biz bunda götürüyoruz bu betarçılarda, bundaylarda. Bu kembağalların avukatı. Baylar kağıt götürüyordu. Adına razı oluyor. Arçı ırgıda veriyor durgan. Cenab-ı girip bulgun iken çöntüğünü bir başka salı alıp durdu. Arçı ırgıda veriyor durdu. Appak bol kaldır bir yaktım bari. Boşan aytkan iken. Benim ne ettik bul deyip koyayım. Çakışlap karasam ustazın bir ağa dil appak, bir ağa dil appak. Haa deyip burdun çim kılap çıştayı verip dur. Burdun çim kırıp taştayı verip dur, çıştayı verip dur. Appak harcağında olup kaldır. Daniel aytat, alhamdulillah, sizlerdi görmek Müslüman bolu. Bu olsun, bunu onu görüp, Mekke'de otursan olsun. Savak beri olsan fıkıhtan. Anan artık çıta otasın bir yaka. Mustaz deli öyle olunca, nâgı tazılağın balda tazılağı kütette, bir adepsizlik de bari ölçü. Oşol Daniel üçün dua etken, taza, oşol Fransız Müslüman bolu, ayava takva.
Анан тамашалашуу мындай бир какыштап коюу деген түшүнбөйт. Мен ошол жерге барганда бир нерсени баамдадым. Муну түпкүлүгү мусулман болгон өлкөнүн балдарында такваалык азыраак болот дагы, ошол жаңы мусулман болгондордо таква көбүрөөк болот. Неге де? Себеп дегенде булар ошол динди түшүнүп, ошонун баркына жетип мусулман болгон окшойт дейм да. Анан бир күнү мен каникулга келип, анан барсам, кирсем эле бирөө отурат менин бөлмөмдө. Мен жалгыз Афганистандык бирөө менен шайтты эле, ал бүтүп кетип калган. Анан башка бирөө келиптир да, карасам Британиялык экен. Бут кийим менен эле жүрүп, мен айттым, чеч бияка десем, арабча түшүнбөйт. Анан жамдап атып, эмдеп атып түшүндүрдүм. Чеч бутуңу бияка, бул бүй бияка. Мен кыргызча эле үйгүрүп койгом да, аяктачы, мындай бул чечип бериш керек деп. А көрсө Европа бул чечпейт экен. Чеч дедим, бияка чечилет биздики. Деп анан ага үйрөттүм. Анан арабча үйрөттүм, башка кылып жүрдүм. Аты эме Манзур эле. Өз адвокат, азыр адвокат болуп иштейм эле Лондондо. Анан Манзур анан кийин ошентип анан эки айча менден үйрөнүп, эки айдан кийин менен үйрөнбөй калып, бир айдан кийин, бир жылдан кийин мен менен тең сүйлөшүп, бир жарым жылда мага үйрөтүп калса. Алар кыйын болот экен. Алар ушинтип окуй берет экен, окуй берет, окуй берет экен. Биз канча жыл окусак, алар тез эле басып өтүп кетет экен. Эки жылда университетти бүтүрдү, университетке кирген жок, араб тилди бүтүрүп кетти. Анан азыркы чейин катташып турабыз, азыр туура көптөн бери байланышта элекпиз, ошол үйлөнгөндөн кийин дагы ошол атайын Меккеге учурашканы келип үй бүлөсү менен. Биздикине жатып, неме кылып, конок болуп, анан кайра кетти. Ушунда адвокат өзүн Лондондо иштейт. Айтайын дегеним, кээ бир адамдар эки жылда көп нерсени үйрөнүп алат да. Анан бул өзгөчө өйдө ойлонуп көрсөм тарыхта бар экен. Азирети имам Мухаммад бин Хасан Шейбани азирет Абу Ханифада эки эле жыл окуптур. Имам өлүп калды кийин. Кичине Абу Юсуфтан окуду, Абу Юсуфко группалашты эми кичине азмаз. Анан болбой анан кийин Мадинага барып имам Малик үч жыл окуп, болгону беш жыл окуп, аалым аллама болуп кетти. Кийин Ибадат Ислам деген китепти окусак айтат, адам арабчаны качан үйрөнүп калат десе, эки жылда арабчаны толук үйрөнүп, шарият боюнча китептерди окуганга жетишип калат деп Ибадат Исламияда ушинтип айтып атат да. Демек адамга убакыт маселе экен дуганым. Кээ бир адамдар 10 жыл 10 жыл окуй берет, 10 жылдан барып сурасаң эчтеке билбейт мисалы үчүн. Жок, Кудай Таала билимге береке бере турган болсо, убакытка береке бере турган болсо, анда эмне болот дейт. Кээ бир адамдар тахаджуд намазында бир түндө 30 паран окуп коюшат. Ушундайлар бар. Мен канча аракет кылдым, канча аракет кылдым, 5 паран аша албай койдум бир түндө. Өзү 5 паран жаттаган эмес, мен тез унутуп калам. Жаттаган тез унутуп кала берем да. Анан ошо эптеп 5 пара жаттаган, 5 параны тахаджудко кошуп окуп көрдүм. Зорго зорго 50-50 эптеп эле сарылыкка жетишип калдым да. Анан таң калдым. Демек адамдардын кээ бир убагына береке берип коет кээ бир адамдарга. Сен зорго 5 пара окусаң, башка бирөө түнү менен 30 пара окуп коя калат. عن سفار بن عسال قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا أن لا ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة ولكن من غائط وبول ونوم رواه الترمذي والنسائي أزريت سفار بن عسال أيتت پیغمبر صلى الله عليه وسلم أيتت إذا دب سفردا болуп калса 3 күнгө чейин бут кийимибиз чечпестен мас тартып жүргөнгө буйрук бере берерле. Бирок жунуп болуп калсак чечкенге буйрут эле дейт. Демек жунуп болуп, кусул болуп калсаң 3 күнүң бузулат. Чечип толук жуунушуң керек болот. Түшүнүктүүбү турганым? Анан бардыгын жууп келип, бутуңа мас тартып койсоң кусул болуп калбайт. Бул дааратка эле. Кусул эгерде жунуп болуп калсаң, бутуңу чечишиң керек болот дейт. Илля мин лаки мин гаитин ва баулин ва намин. Бирок уктап калсаң, заара кылсаң, чоң заара кылсаң, анда бутуңу чечпестен мас тартсаң боло берет дейт. وعن المغيرة بن شعبة قال وضأت النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك فمسخ أعلى الخف وأسفله رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه وقال الترمذي هذا حديث معلول وسألت أبا زرعة ومحمدا يعني البخاري عن هذا الحديث فقال ليس بسخيخ وكذا ضعفه أبو داود حضرت المغيرة بن شعبة Табук согушунда пайгамбарыбызды дарат алдырттым. Яны суу куюп берин даратына. Пайгамбар мас тартканда масынын үстүнө дагы, астына дагы мас тартты дейт. Пайгамбар мас тартканда масынын үстүнө дагы, астына дагы мас тартты дейт. Бирок бул хадис дайыф хадис. Абу Зур'а айтат, эме Тирмизи, имам Тирмизи айтат, мен ушуну имам Бухариден сурадым, имам Абу Зур'адан сурадым, ушул кандай хадис десем, бул хадис сахих эмес хадис деп айтты. Демек,
Астына мастатқан хадис сахих емес хадис. Бірақ ошоға қарабастан Шафи мазхабында, Малики мазхабында үстінде тартқан важиб, астына тартқан сүннет деген риwayat келеді. Егер де сілер жаңағыда Шафи мазхабындағылар же Малики мазхабында бір мастатты алып тұрып, мындай қылып тұрып, мындай басты тартып қойып отырған болса, аға қапа болып ол ошо жаңағы недостоверный хадиске амағылып жатқан екен да деп өле қоя бергіле. Biz amal kılmayız. Sebep dediğinde bu hadis daif hadis. Al haram halalde daif hadis amal kılınmayız. Bırak bu daif ekenin bari kim bilettir. Fazla ile amal bulunduğu için ana aslına mestert duatkandır. Biz aslına mestert bayız. Ve anhu annehu kâle ra'aytu nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yemsehu alel kuffeyni ala zahirihima. Ravahu Tirmizi ve Abu Davud'a. O şöyle İbn al-Mughira'nın başka bir hadisinde aytat men peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in iki masının üstüne mastatkandığını gördüm dedi. İki masının üstüne mastatkandığını gördüm deyip aytıp atat. Bir rivayetinde iki masının üstüne dese başka bir rivayette üstüne can aslında degen de aytıp atat. Demek bu cede mesele olup kaldı. Emne üçün bu rivayette dağı aslında degen aytılınbaydı. İkinciden üstüne degen rivayette bu Hasan hadis. Alemin üstüne can aslında degeni Hasan dağı mes nidaste verin hadis bulunduğu için ağa amal kılınbaya kalan. Ve anhu kâle tevazza'a nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve masaha alel cevrabeyni ve na'leyli revahu ahmed ve tirmizi ve abu davuda ve ibn-i maca. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytatdı. Peygamberimiz iki baypağına mastarttı ve iki gep içine koşup dedi. İki baypağa mastartkan degen hadis Abu Davud, Tirmizi, Ahmad ibn Mace rivayet kılıp atadı. Bırak iki baypağın özünü emes, iki baypağa gep içi menen dedi. Bu nasıl gep iç baypağdan çeçilmeye durgan bolup gep iç menen baypağ bir olsa dedi. Bu bizim mezhepte aytılat, eğer de baypak buna aleyhim bolsa, baypakın aslında gepiç, genelde teri, oşu oşuna bir neyse tigilgen bolsa, oşol baypaka mastarsa bolot deyip. İlgar ki kempirlerin çiloç dege mazısı olur, bilesin herbi? Çiloç ne de bu, genelde üstü cağı ciltırak gezdemeden bolot da, aslı cağı teriden bolot. Oşunda mazılarga mastarsa bolu öğret, cevol bolsun, kadimkiyle baypakın aslında teriden cavuşturup koygan bolsa, gepiç siyah duygulup, Muna uşularga mastartkan bolsa bol öğret, muna uşul hadis, muna uşunda da çünle. Sebep degende baypağı menen masız öko daima acıra bastan bir cürgöndüğü için. Bırak keçip koy oturgan masız olsan da bu baypağa mastartkanla bolluy. Elfaslu salisu anil mughirata qala masaha rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem alel kuffeyni fakultu ya rasulallah nesita qala bel ente nesita bihaza amarani rabbi azza ve celle ravahu ahmet ve abu davud Abu Davud. Mughira aytat gündördün bir gününde peygamberimiz iki masına mas tartkanda o Allah'ın elçisi unutup kaldınız mı deyip suradım deyip. Butu cuş kere geliyor. Siz mas tartıp koydunuz. But cuğandı unutup kaldınız mı degende. Yok sen özünü unutup kaldın dedi peygamberimiz. Benim Rabbim uşintip mas tartkanga beni buyurgan deyip. Benim Rabbim buna uşintip mas tartkanga beni buyurgan deyip. وعن علي انه كان لو كان الدين بالراي لكان اسفل الخف اولى بالمسح من اعلاه وقد رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهر خفيه رواه ابو داود وللدارمي معناه حضرتي علي айтат eğer de din adamın aklı menen oyu menen bola turgan bolsa anda masının üstüne emes aslında tartkanı jakşırak bolor ele deyt. Men peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in maslarının üstüne tartkandığını gördüm deyt. İmam Abu Davud rivayet kılgan, İmam Darimi de dağı şunun lemanisindeki hadis var deyt. Giyinki savağımız babu tayammumdan inşallah başlar. Allahu alem bis savab. Azan kaçınca kaldı? 20 minut. 20 minut. İyi jakşı.